Калмак менен кыргыз согушуп кетип, ошол эле согушуп жүрөт экенбиз. До сих пор согушат экенбиз калмак менен кыргыз деген. Ортоңордо эмне бар, эмнеге согушасыңар десем, Манашты Коңурбай өлтүргөн дейт. Ай, разве бир эпос үчүн согушкан болобу? Ал Манас деген тарыхта болгон эмес, болгон эмес. Тарыхчылардан любойунан сурагыла, болгон эмес, болгон эмес. Ай, лөөлүдөн эмнеңер айырмаңар бар, лөөлүдөн? Ай, могу Манас айтканды токтоткулачы, кийин айтасыңар, кийин. Мен вообще токтот дебейм, но бул тарых эмес, тарых эмес, бул Куран эмес, эчтеке эмес, бул эчтеке эмес, бул жомок болгону, жомок бул. А кыргызга деген мындай эмени айтса, мындай эмени айтса, чындыкты айтса, чычалап, Өзбекстанга көчүп кет, анан Манаска тийбе, анан буга тийбе деп отура бер эле, ошентип отура эле. А Манас деген күч бербейт, дем бербейт бул деген. Эч жерде тааныбайт Манасты, койгулачы ушу. Таң калдым. Болсо болгондур, ал өлгөн давно, анын арбагы да колдобойт, эчтекеси колдобойт.